Түндөр ойлой беремин, отум кайсыл жерде менин. Кайрадан ойлой беремин, түшүнбөй ушул нерсени. Көп күндөр ойлой беремин, отум кайсыл жерде менин. Кайрадан ойлой беремин, түшүнбөй ушул. Өзүмдөбү? Эч кандай жаңылык жок. Обедке куурулган эт, десертке пирог. Бирок жашоо кум шекердей деле эмес. Жок. Алмашалы кийимдерибизди, анан сезесиң тандоого кезиккенсиң күндө эле бир хаптан. Баягы эле класс, жаздык кучактап жаткан. Негедир таң атпайт, убакыт токтогон сааттай. Көздөр кызарган, бирок жүрүш турушун сатпайт. Өзгөчө толкун менен агып баратат класс. Карасаң, жашоо кенен. Жок, бирок бүгүн эмес. Карап жатты күн батып, бала унутту максатты. Жашоодо жалгыз кымбатын түтөттү, бузбай адатты. Телефонду карап, дата көрсөтө тура эмес убакты. СМСтерди карап, бир жыйылган сан жетпес катар. Бүгүнкү түндүн жалгыз чырагын, түтүн менен асманга учкан, алыстаган чындыктан ойго баткан таң атканы. Бүгүнкү түндүн жалгыз чырагын, түтүн менен асманга учкан, алыстаган чындыктан ойго баткан таң атканы. Сен эмнелерди ойлоносуң? Бүт бардыгы сенин колуңда. Баары сонун, бирок көңүл толбогонсуп, түшпөй жаткандай эч ордуна. Билсең эгер, жашоодо жалгыз досуң өсүмдүк эң сонундан сонуну. Ал жок болсо, кайра эле ойгонгонсуп. Негизи биздин мамилелер аябай тунук. Чындыгында кайгылуу, эс акылдан айрылуу. Апакемдин сөзүн эстейм дайыма: "Абайла, уулум, кечир, бул акыркы чечим. Аракет кылдым көп, түшүнбөдү эч ким". Мен эми бүтүндөй түндүн коюнуна кирдим. Жашоо качан эле өзүнүн сабагын берди. Оюма келди жүздөгөн окуялар, бирок дароо унуттум, башка жакта кыялым. Бүгүнкү түндүн жалгыз чырагын, түтүн менен асманга учкан, алыстаган чындыктан ойго баткан таң атканы. Бүгүнкү түндүн жалгыз чырагын, түтүн менен асманга учкан, алыстаган чындыктан ойго баткан таң атканы. Кайсыл жерде менин. Кайрадан ойлой беремин, түшүнбөй ушул нерсени. Көп күндөр ойлой беремин, отум кайсыл жерде менин. Кайрадан.